Өлкөдө коронавирус менен ооругандардын саны азайганы менен аны жаңы түрү дүйнө калкын түйшүккө салууда. Оорунун басаңдаганына карабай, Кыргызстан ар дайым түрдүү коркунучтарга даяр турушу керек. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бишиналиев COVID-19 вирусу боюнча жүргүзүлгөн иликтөөлөрдүн жыйынтыгын чыгарган талкууда билдирди. 2 жылдан бери өлкө пандемияны башынан өткөрүп, азыркы тапта вируска чалдыккандардын басымдуу бөлүгү анын дельта штаммы менен жабыркагандыгын адистер айтууда. Учурда республика боюнча оору жуктургандар Бишкек шаарында эң көп катталса, Жалал-Абад, Баткен областарынан сырткары башка аймактарда дээрлик басаңдап калды. Анткен менен вирустун омикрон түрү дүйнөнүн 80 ашык өлкөсүндө күч алып, айрымдары убактылуу чектөөлөрдү киргизди. Кыргызстанда омикрон каттал элек экономикалык шартты эске алып, азырынча эч кандай чектөөлөр киргизилбейт. Кандайдыр бир ограничениелерди киргизе албайбыз, себеби башка өлкөлөрдү киргизгенде элдерге акча берип продукты берет экен, андай бизде возможность жок. Ошон үчүн биз Саламаттык сактоо министерствосу врачтар менен тыгыз иштеп, өзүбүздүн киргизген алгоритмди киргизип атабыз.